Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Көп болмай Карачай Черкесияны башчысы Тернезаны Рашид Карачай Черкесияны правительствосунун председатели Озов була МДАны орун басарлары була барылган ишти жыйлууда ол суроолорго жоопла табуунун ишлери сүзүлген деле. Жыйлууда чертилгенин республикан бюджетте белгиленген борчтарды толтуруу була экономика социал санагатларды өстүрүү була байламдуу ишлени бардырууда жетишимдүү болор үчүн правительство кесине караган ведомстволорун барын бириктирген координатор болорго харнеде этимликни көлтүрүүгө керекти. Бүгүн ол бул борчтарды толтурур хисаплымыды. Министрлерине кабинетине председатель Озов жолдош Карачай Черкесиянын башчысы Темирзан Рашидке билдиргенден правительство ол борчтарды толтурууну кесини баш ишине санайды. Аны бул байламлы тынчшылы мадарлады этиледи. Район шахар администрациялага барып болумну ишине барган этилген жеринде карап билүү ол мадарланы бириди. Аны себепле Карачай Черкесиянын башчысы Темлезуру правительствонун председатели була аны бирси кулдукчуларыны ол ишлерин хайырлы ишлеге санап жаклап сүйлөшкөн эди. Аллыбызда кезүүдө Карачай Черкес автоном областынын 95 жылдыгы була Карачай Черкес Республиканын 25 жылдыгына кубанчлары этиликлери себепли Карачай Черкесиянын башчысы Курау комитетке правительство була кесилери оноуларын кесилери эткен жергели органлар була. Ол күлөнү калай белгилеликлерин планларынан жараштырып берликлерин да излегенди. Быйылгы жыл экологияны жылы эмда саулуктун жылы этилип баямланганды. Властный органлары аланы бардыруу була байламлы этерлик иштерин планларында жараштырып берүүгө керектерин да айткан эди Темирзан Рашид. Аз сүлө жерде ашык адамлар жашоону жашоо этели ала. Керекли жерде билек болалалар, атаны ананы орнун толтурар. Адамлык, адамлыкты башына тутмун. Адамлык, адамлыкты башына мутмун. Адамлыкты башы карбайдыкты. Адамлыкты багасы жашоону. Адамлыкты башы карбайдыкты. Адамлыкты багасы жашоону. Мыдак күнүңде күн таяк болуп, кубанч күнүңде жыр макам болуп. Сүйүмдөн толуп сени кубанчыңа берекет кошуп. Адамлык, адамлыкты башына тутмун. Адамлык, адамлыкты башына мутмун. Адамлыкты башы карбайдыкты. Адамлыкты багасы жашоону. Адамлыкты башы карбайдыкты. Адамлыкты багасы жашоону.
Аз түлі жерді ашы адамла Сіз көп жашағы сейік алаға Сый бере білі саулықта тілейі Аллай адамланы ай-ай білейі Шықар байлықты Адамлықты бағасы Жашау мұ Адамлықты бар Шықар байлықты Адамлықты бағасы Жашау мұ Адамлық Адамлықты Башына сұқлы Адамлық Адамлықты Башына мұсны Адамлықты бар шықар байлықты Адамлықты бағасы жашау мұ Адамлықты бар шықар байлықты Адамлықты бағасы жашау мұ Карачай Черкесияны башчысы салган аманатын толтура Карачай Черкесияны правительствосунун председатели Озов Жолдаш республикабызда муниципал райондорго барып, алада болгон жашоо турмушун кес көз менен көрүп таанышады. Бул жол премьер-министр биргесине вице-премьер Вячеслав Косенковну да алып, Уруп районуна барган эди. Ала ол районунун башчысы Шутов Жолдаш менен эмне башка кулукчуларга түбөшүп районунун социал-экономика халын сүзгөн эди. Бұл түбешуді артықсы табек әл мүлікке, медицинаға, оқу білімге, социал инфраструктуралаға әс бөлінген әді. Карачай Черкес Республиканы башшысы Темрадана Рашид бізге әс бөліп, қар керекли бізге маларға көре болушқаны себепле районымыз иги айнып барады. Сөз үшін, деп айтсақ, районны әлілеріне башқа керекли жерлеге газ тарту ішіле бек құрамлы бек терк етіледіле деген әді район администрациясыны башшысы Алексей Шутов. Озов Жолдаш Уруп районуну жашоо турмушу менен иги таанышкандан соң районда нолохну заманында керектүү жыйгалларын токка, сууга, газга, эмне башка затларга казна борчлары болмаганын айлыктын заманында төлөгөндөрүн чертип сүйлөшкөн эди. Аны менен бирге премьер-министр мындан ары да районуну байлыгына байлык кошулурча эмне тирги керек болгонун үстүнөн талай керектүү затты айткан эди. Жыйылууга кошулганда да сөзлөрүндө Урупта район больницаны жаңыртырга керек болгонун, Куржуновада биринчи номерли орто школунун башынан суу акмасы жабарга керектисин, эмне бир бөлүк амалсыз этилге керектишлерин ачыклаган эди. Республиканы башчысы Темрезаны Рашидни Россия Федерациясынын пенсион фондунун Карачай Черкес бөлүмүнүн тамадасы Сүйүнчулан Муратпла болгон түбөшүүндө кеткен жылдын эсептери чыгарганлары менен бирге башында сагынылган затлар да сүзүлгөн эди. Сүйүнчулан Мурат Карачай Черкесиянын башчысына билдиргенден бөлүмдү пенсионерлиге төлөй алмай калган борчу жокту. Картларга берилерге белгиленген бир жолго 5000 сомда бериле турады. Январынын ахырына ол ачка толусу төлөнүп башталыкты. Түбөшүүнүн заманында Карачай Черкесиянын башчысы була пенсион фондуну Карачай Черкес бөлүмүнүн тамадасы эки арада эткен келишүүгө көрө пенсион фонд була Карачай Черкесиянын правительствосу республиканын пенсионерлерине түрлү-түрлүү социал каумларына жаклык этүүнү программаларын быйыл да бардырыр мадарла этериктиле. Ол программаларын толтурууну үстү була социал учреждениялага автотранспорт сатылып алынганды. Пенсион жылларда картланы компьютерле була хайырланырга үйрөтүүнү курслары иштегендили. Халкны социал бажарууну учреждениялары материал техника базаларын бекитирге ачка жиберилгенди. Карачайга кел Керти тарухка көзүңү ачайым Келчи мени булашам учуртума кел Таза көлүмү сенге ачайым Ашкы адамлык шартлага түбөтөт
Шимени була тауларыма кел. Урмалыкка да домай сояйын. Кел шимени була мини тауга кел. Алыңа тари күз жаяйын. Ашкы адамлык шартлага түбеле. Сени киришти таулага элдейим. Керти намысны адепти көргүзем. Сенге жырымы сауга этейим. Кел, кел, шам журтума кел. Керти намысны адепти көргүзем. Сенге жырымы сауга этейим. Жети жылны ичинде Улуу Атажурт казабатынын ветераны була алага теңдештирилген 1200 адам фатар болумларын ийгилендирүүгө жоролонгон субсидияланы ийелери болгондулар. Бу программаны жашоодо урулуу этер үчүн 7 жылны ичинде федерал бюджеттен 24 миллион сом ачка түшкөндү. Айтырга 2016 жыл 22 адам үй болумун ийгилендиргенди. Аланы 5'си Улуу Атажурт казабатынын ветераларыдылар. Бүгүнүктө көзү саклап турганлардын саны 23 адам болады. Ала ветеранладыла эмда авышкан ветеранланы үй бичелери деле. Деп хабар айткан эди Карачай Черкесиянын Урунуу облусу социал өсүмүнүн министринин орун басары Хубилана Фатима. РСЭ'нин президенти Путиннин указына эмда ветеранлар бул сакатланы социал жана бул корууларга аталган 2008 жыл чыккан федерал законга көрө фатар болумларын ийгилендирүү үчүн субсидия аларга Улуу Атажурт казабатынын ветераларыны аскер калгалага кошулганланы, казабатынын сакатларыны, сакат сабийлери болгон үйдөгүлөрүнүн эркиндиктери бардылар. Кыралны субъектлеринде харчак сайын субсидиянын өлчөмү түрлөнөдү. Ол фатарны квадрат метрине баасына көрө белгиленеди. Бүгүнлүктө ол 30 000 сомдон атлайды. Аны була бирге Улуу Атажурт казабатынын ветеранына закон була 36 квадрат метр фатар тыйынчылыды. РСЭ'нин президентинин май указларын толтуруу була байламлы Карачай Черкес Республиканын саулук сактоо санагатында иштеген 7 000 жуук адамды иш хакы көлтүрүлүктү. Сөздөн 2017-2018 жылларда багуу учреждениялары врачтарына гитче эмда орто медицина персоналынын айлыкларын өстүрүүгө эс бөлүнүктү.
РСН президентинин май указларын жашоого сиңдирүү блабайламлы быйыл врачтарны, медсестраларны, санитаркаларны, жалларын көлтүрлүкбүз. Бу иш бир азга этилдик түрлү көзү көзү латындырылыкты деген эди Карачай Черкесиянын саулук сактоо министри Шамалланы Казим. Айтырга Карачай Черкесиянын экономика өсүмүнүн министерствосу билдирген көрө, бүгүнлүктө орточо региондо иш хак 18588 сомду. Алай була 2017 жыл врачтарынын айлыклары 180%, орто медицина колдоочуларынын 90%, кичкелендө 80% өсөрүктүлү. Медиклерин айлыкларын 2018 жылда көлтүрүр иннет барды. Ол тең түлді заманыңы ашырма Бір қабының өгерің ла екі ет Тен түбінде ғыржын ұмыр жашырма Бір қабының өгерің ла екі ет Тен түбінде ғыржын ұмыр жашырма Түшүлүктө арбадан Эмбек сүйген сени шаңган теңиңди Ак түшүндө кыржын умур көрүнсө Теңиң болмас өмүрлүккө кеңиңди Ак түшүндө кыржын умур көрүнсө Теңиң болмас өмүрлүккө кеңиңди Минген атың аяғыннан асқаса Асқақ атла киік уға бармаса Кепте тенсіз не перуан болсаң да Киік тұтып сен үйіне қайтмаса Кепте тенсіз не перуан болсаң да Киік тұтып сен үйіне қайтмаса Башын өрге тутмайын Жаксызланы жанларына жараган Барла теңе кечекімда қайғырып Милетіне хап жүрек ла қараған Барла теңе кечекімда қайғырып Милетіне хап жүрек ла қараған Жүгленсін Арбатшыла бір-біріне қол берем Сатлайдыла түз жашланы қартайда Оңлы-оңсыз барысы да той етем Сатлайдыла түз жашланы қартайда Оңлы-оңсыз барысы да той етем Шархыда хаман алға барырча Көп тусулар милетіне сақ жашлан Халсы берген хасавкада умарчан Көп тусулар милетіне сақ жашлан Халсы берген хасавкада умарчан Көп тусулар милетіне сақ жашлан Халсы берген хасавкада умарчан
Көп болма Черкескиде Купол деген саулык саклоо комплексте улуу спорт байрамы болуп өткөн эди. Анда Карачай Черкесияны физкультура менен спорт министерствосунун келечилери, аны кебик тренерле Саби спорт школуга жүргөнлө, КТО комплексине мардаларын толтурганла, Карачай Черкесияны физкультура менен спорт министри Өздөлөн Рашид кесини энчи үлгүсү менен спорт саулуктун тамалы болгонун көргөзгөн эди. Биздин баш муратыбыз КТО комплексине мардаларын толтуруу керекли эм да маганалы иш болганын адамларга аңлатууду деген эди Өздөлөн Рашид жыйылганларны алларында сөйлөшүп. Алайды 60 адамдан аслан күчлөрүн, карууларын, чыныкмактыкларын таанытуу үчүн күрөштүлө. Экзамен бергелдени барына да төрөле карточкала бердиле. Аланы үстөрүндө анча мынча управленияны тындырдыла деп кол салып шагатлык этедиле. Bu ulu sport bayramı koşulganlarının barısında körgüzümleri aman bolmadılar. Gitçe Karaçay rayonunda Sabi Jaştörü Sport Skolu'nun treneri Bostallanı Baris, yılı 72'ye kelgenine de Karamay ayrılıp yetişimli boldu. Seni körgeni elimde, cır bolup kalgansa kölümde Oy uçup barama nasıpka, bulutlu kuşlu da belinde Ayrı ketsen de sen, men seni tabarma cazuda Oğay desen de sen, men jaşap durupma bazuda Oyra oraylara, men jaşap durupma bazuda Seni görgeli ertende, ertende saklayma har künde O cürek otunda akırı, vurulup baradı örtenge Ayrı ketsen de sen, ben seni tabarma cazuda Oğay desen de sen, ben yaşap durlukma bazuda Oyra oraylara, ben yaşap durlukma bazuda Seni körgenli oynanın, ürülüp baradı tansığım Oy kesinti almay bu kalda, desup gayet dedi basımım Ayrı ketsen de sen, ben seni tabarma cazuda Oğay desen de sen, ben yaşap durlukma bazuda Oyra oraylara, ben yaşap durlukma bazuda Seni körgeli elimde, cır bolup kalgansa gölümde Oy uçup barama nazıkka, bulutlu kuşlu da belinde Ayrı ketsen de sen, men seni tabarma cazuda Oğay desen de sen, men yaşap durlukma bazuda Ayrı ketsen de sen, men seni tabarma cazuda Oğay desen de sen, men yaşap durlukma bazuda Seni tabarma cazuda Ben yaşap durlukma bazuda Bağalar radio atınla uçu yoldaşla biz bunu bula bugünlü radio verimizini boşayız. Ana bardırgan Cenk Özlan Tohtar, Zvuka Rejissör, Kobalanı Ansar Esen Kalavuz.